же мурунку кийимин эле калсын, же болбосо тандоо турдагыларды ачык көрсөткүлө бизге. Бул кимдер текшерет ушул кийимди, комиссияда отуруп кимдер? Андан көрө бизге бергилечи, биз тандап берели. Колуңардан келбесе. Олимпиаданы элестетиңиздер. Кыргыздар жеңди, алтын медаль, желек көтөрүлүп атат. Комментатор сүйлөп атат. Ар жагында могу мелодия кетип атат. Башка өлкөлөрдү суктандыра турган жумшак мелодия, приятный болуп атат, приятный, жагымдуу. Эмнеге ушундай нерселер өтпөйт? Анан каяктагы бир мондайлар өтөт. Эмнеге? Биз эмне мындай бир кандай десем, бир такыр эле момундай бир колхоз байыбызбы, кандай бул? Мында марш позор болобуз, башка өлкөгө айтып коеюн. Отсталый, старомодный, ачуу да, мында ачуу. Саламатсыздарбы улуу кыргыз элим? Могу кийимим тууралуу кичине видео чыгарып жардам бербесек болбой калды окшойт. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, трибунада кетип аткан жана ылдый жактагы тандоолордон өтүп барып, анан жогорку кеңешке барган кийимиңерди угуп алып ирээжип атабыз да. Бул жерде деген комиссия кийим тандоо турларда кимдер отурат? Эмнеге баардыгы скрыто болот? Эмнеге мындай жашыруун болот? Мына Камчыбек Кыдыршаевич деле жашыруусуз эле өзү баардыгына чыгып ачык айкын көрсөтүп атат. Президент болуп өзүңүз деле баардыгын ачык айкын айтып, авто жана жол эрежелери боюнча бүт баарын ачык айт. Могу кийиминге келгенде тандоо турда отурган композиторлор отурабы же кимдер отурат? Эмнеге жашыруун? Эмне? Бирдекеси кемип калабы? Неге аларды ачык айкын көрсөтпөйт? Могулар тандап атат мына. Могу ылдый жакта булар тандап келип, анан кийин жогорку кеңештеги уга турган жерге өттү деп эмнеге ачык айкын болбойт? Ошол жака өткөн кийиминдер мындай тиги 1970-жылкы убакка калып калган адамдардын мышлениясынан жаралган бир патриоттук ырлар болуп атат да, мындай отсталый, старомодный, ачуу да, мында ачуу. Мында марш деп позор болобуз, башка өлкөгө айтып коеюн. Же мурунку кийимин эле калсын, же болбосо тандоо турдагыларды ачык көрсөткүлө бизге. Неге момундай кийимиңер өтпөйт? Мына могу кийимди уксаңар, бул деген мурунку тандоодо 65 кийимин катышып, композиторлор 65 кийимин жаралып, ошолор катышып, ошолордон 3-өө өтүп, анан жарабайт деген жыйынтыкка келип токтоп калды. Кийинкиге калтырдык деп. Кийинкиде дагы 70-тей мына кийим экен. Ошолордун ичинен жанагы жогорку кеңешке өтүп кеткен мына 3-4 кийимди андан мыкты болуп турбайбы? Мону уксаңыздар, могу урекини уксаңыздар мындай. Оркестровка. Абдан суктанарлык, жумшак. Мына заманбап, приятный да мелодиясы. Башка өлкөлөрдү да суктандырыш керек, обончу. Ак тилектен аруу. Элестетсеңиздер, Олимпиаданы элестетиңиздер. Кыргыздар жеңди, алтын медаль, желек көтөрүлүп атат. Комментатор сүйлөп атат. Ар жагында могу мелодия кетип атат. Башка өлкөлөрдү суктандыра турган жумшак мелодия, приятный болуп атат, приятный, жагымдуу.
жанырып жар салабыз, жар салабыз, жар салабыз биіктен. Мына гимн деген ушундай болуш керек да, по идее, негизичи. Жаралса ушундай жаралыш керек да. Комментатор сүйлөп атканда ар жакта могуну жаңырып атканын элестетсеңиздер, бүт дүйнө суктанып карап турат. Кыргыздар вообще укмуш го дейт да. Момундай мелодия, гимн жагымдуу, карасаң баарын суктанып угуп отурушат. Жар салабыз биктен. Бул действительно гимндин обону болуп атпайбы? Действительно гимн болуп атпайбы? Жумшак башка өлкөлөрдүн музыканттарын дагы, башка өлкөнүн жөнөкөй элдерин дагы, композиторлорун дагы суктандыра турган гармониялуу, заманбап гимн болуп атпайбы бул? Спокойный, мындай айкөл, душевный. Эмнеге ушундай нерселер өтпөйт? Анан каяктагы бир момундайлар өтөт. Эмнеге? Биз эмне мындай бир кандай десем, бир такыр эле момундай бир колхозбайбызбы, кандай бул? Чыныгы музыкант, композиторлор турат го. Бул кимдер текшерет ушул гимнди, комиссияда отуруп кимдер? Андан көрө бизге бергилечи, биз тандап берели. Колуңардан келбесе. Гимн дегенди, музыканттар, мындай бир гармонияны түшүнгөн чыныгы композиторлор көп азыр, жаштар баардыгы отуруп алып туруп текшериш керек. Ошолор комиссияда отуруш керек. Кимдер отурат белгисиз. Тетиякта кишинин баарын сарсана кылып чаңырган патриоттук бир обондун баары кетип атат. Биз пионербиз дегендей. Баягы тетиги Союз учурунда калып калган мышление да. Могуну кайра угуңуздар дагы. Неге булар мындайлар өтпөйт жогору жакка, жогорку кеңештеги прослушиванияга? Анан каяктагы бир жана чаңырган, бир кулак мени жеген, бир отвратительный, противный бир ырлар өтөт да. Мына эме нотасын көргөзүп коеюнчу. Мелодиясы менен коюп туруп. Моякта бүт аккомпанемент кетип атат, оркестровкасы. Караңыздарчы оркестровкасын. Муну деген тети япон, испандар, американецтер, орустар, башкалар укса суктана турган обон болуп атпайбы бул? Чыныгы гимн. Мына
түшүнгөн музыканттар мунун гармониясына маани берип атат. Түшүнбөгөндөр эми баягы көп жолу угуш керек. Анан ошондон да ар жакта оркестровкасына маани берет да. А обонун жатташ оппогой. Обонун деген ал баталяны. Дарам дам тайрарам тайдарара тарара тайдарарим дадай тайдарарай тайдарара тайдарадай тари. Жаралса, гимн жаралса ушундай жаралыш керек да. Эгерде чынында эле алмаштырыш керек деп ушунчалык эле баш оту менен киришип атышабы, башканы коебуз деп атабы, демек ал гимн башка өлкөлөрдүн адамдарын да, музыканттарын да, композиторлорун да суктандыра турган заманбап, жеңил, жумшак, приятный, жагымдуу мелодия болуш керек да. Мына бул деген патриоттук ыр эмес. Бул жанагы момундай марш таң да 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 таң да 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 таң дегендей бул ыр эмес бул. Бул заманбап, чынында гимн мындай оор басырыктуу, мындай кандай десем, жумшак негизгисичи. Эми мен азыр момундай жеткиликтүү түшүндүрө албайм, анткени түшүндүрүш кыйын да. Эми түшүндүңүздөр да. Чоң рахмат.